Азирети Умар, пайгамбарыбыз алейхисаламдын эң бир такыба шакирттеринин бири, базарга кирип, базарда отурган базарчылардан базардын өкүмдөрүн, фыкых маселесин сурайт эле. Эгерде кимдир бирөө билбей турган болсо, аны базардан кууп чыгууга буйрук берер. Анткени сен базардын өкүмүн билбесең, кантип базарга барасың? Ал эми азыр карап көрсөңөр, адамдар умрага, мына дагы токтоп калды, коронавирус болуп, болбосо кимдир гана барган жок умрага. Умраны билбейт. Ал эмес, ошол умрага баргандардын бирөө сурап атат дейт: «Бул менде бир суроо бар, молдоке». Эмне суроо бар десе, бул Мухаммед пайгамбар менен Кудайдын ортосунда кандай айырмачылык бар деп сурагандары бар экен. Демек, умрага барам десе эле көп кеттик элек биз баардыгыбыз. Умранын уусун билбегендер көчөгө чыгып алып, дааратты билбегендер адамдардын баарын чогултуп, дагы умрага апарып келип атышты эле. Мына ошолордун баарынын, балким, ошолордун эмне, умранын жанагыдай кесири бизди урган болушу мүмкүн, урматтуу бир туугандар. Демек, билбеген адам колунан келбегенди кылбаш керек. Умрага бара бер деп печатты басып берип коюп, эптеп тыйын топтоп алып барып келип, барып Кудайды сөктүрүп, пайгамбарды сөктүрүп, анан кайра келип адамдардын баарын уят кылган ошондой бир жамааттар көп барып калган болчу. Ошон үчүн мына насип кылып умрачылар турган болсо, ошол муфтият жок эле дегенде, мына ошол умрага алып кетип аткан адамдардан лицензия берип, ошолорго алардан сынак алып, ошол өзү умраны билеби, дааратты билеби же болбосо ыштана жаба сийип жүргөн бир мындай бир кемчөнтөй бирөө адамдарды умрага жетелеп кетип атабы дегенди сөзсүз түрдө эсинен чыгарбаш керек, урматтуу бир тууганым.